Хажиевтердин үй бүлөсүн Эко Бебиден башкы байге Kia Morning автоунаасын утушу менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Кыргызстанда Эко Беби менен кыялыңды орундат аттуу ири акция уланууда. Эко Беби брендинин 5 жылдыгына карата уюштурулган масштабтуу акциянын кезектеги жеңүүчүсү аныкталды. Бул жолу Ош шаарынын тургуну Алишер Хаджиев беш автоунаанын үчүнчүсүн утуп алып, бактылуу жеңүүчү аталды. Ал кадимки эле жалаяк сатып алып, чоң утушка ээ болгон. Баалуу белегин алуу үчүн жеңүүчү жубайы менен борбор калаага келип, кубанычы менен да тең бөлүштү. Мен Хаджиев Алишер, Ош шаарынын тургуну болом. Биз үч балабыз бар. Ошо Эко Беби подгузниктерин колдонуп келебиз. Ошол себептен утуп алдык. Баары жок чын экен. Рахмат силерге да, ойноңуздар, катышыңыздар. Ошо үй бүлөбүз атынан Эко Беби компаниясынын жетекчилерине, кызматкерлерине чоң ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Эко Бебинин акциясы бир гана унаа менен чектелбейт. Кеңири байге фонду өлкөнүн баардык аймактарындагы жүздөгөн үй бүлөлөргө кубаныч тартуулоодо. Смартфондор, сыналгылар, робот чаң соргучтар, стайлер Дайсондор, жалайыктын бир жылдык кору жана акчалай байгелер дагы күн сайын өз ээлерин табууда. Эң башкысы, ар бир катышуучу үчүн утушка жетүү мүмкүнчүлүгү бар. Эко Бебинин кабдалары жана биз 5 жылдан бери өзүбүз колдонуп келебиз. Азыркы учурда ушул годовой запасты сиңдим утуп алган үчүн, өзү келе албаган үчүн мен келдим да. Баарыңыздарга чоң рахмат, баарына ийгилик, ойногула, уткула. Бимар соода түйүндөрүнө болгон сертификат менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Биздин кардашыбыз болуп жүрөрүңүз, ийгиликтер коштоп жүрсүн. Эко Беби компаниясынын подгузникин колдонуп, ушундай стайлер Дайсон утуп алдым. Сиздер да катышыңыздар, утуңуздар. Бул чындык, ишениңиздер. Эко Беби менен кыялыңды орундат аттуу ири акция октябрь айында башталган. Ал ушул жылдын апрель айына чейин өткөрүлөт. Өндүрүш жапон технологиясы менен чыгарылган гипоаллергендик жана жогорку сапаттагы ата мекендик жалаяктарынын 5 жылдыгына карата уюштурулууда. Акция башталгандан бери 100 миңдеген промокоддор катталып, жеңүүчүлөр ошол коддор аркылуу аныкталууда. Жалпысынан беш автоунаа, смартфондор, сыналгылар жана 500дөн ашык баалуу белектер ойнотулат. Урматтуу биздин кардарлар жана өнөктөштөрүбүз, Эко Бейби менен кыялыңды орундат акциябыздын алкагында бүгүн байгелерди тапшыруу аз эми өтүп жатат. Биздин башкы байгебиз Kia Morning автоунаасы Ош шаарынын тургуну жеңүүчүбүзгө насип этти. Баардык жеңүүчүлөрдү чын жүрөктөн куттуктайбыз. Алдыда дагы көптөгөн баалуу белектер жана ошондой эле эки автоунаа күтүп турат. Акциябызга катышыңыздар, утуңуздар, баарыңарга ийгиликтерди каалайм. Буга чейин аталган бренд үч даана Kia Morning үлгүсүндөгү автоунаа ойноткон. Алардын биринин жеңүүчүсү чет өлкөлүк жаран болуп аныкталгандыктан, унаа тапшырылган эмес. Мындан улам учурда дагы эки автоунаа ойнотулууда. Аны утуп алуу үчүн Эко Бейби брендинин продукциясын сатып алып, промокоддорду бренддин расмий сайтына каттоо зарыл. Толук маалыматты Эко Бейбинин промо сайтынан же расмий Инстаграм баракчасынан алууга болот. Толбай Бурканбеков, Марыпжан Шакиров, Ош ТВ.